Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып Кейжи каналы. Бизде дүйнөнүн бул муштан көрүп жаткан мекендештер, чарбакелдер, амансыздарбы, туугандар? Сиздерге жаш жана жүнү таза линия бар кочкор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин уруп чыгышыне байланыштуу сатып болот. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, жүн өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек, жүнү каштан, жүнү кылчык. Мына көкүрөк жагын караңыздар, красивый, машалла. Бесар ажабабыздын короосунан былтыры күзүндө козу келген маалында алган экен. Куйруктары дагы өтө сонун, разрез бар. Мына жилик жактарын караңыздар, жиликтери дагы өтө сонун, куйругунда разрез бар, бели тегиз. Мындай кочкорлор редко чыгат. Каштан деген, караңыздар, жүнгө иштесеңиздер дагы болот. Туугандар, бул кочкордун адресин айта кетсек, адрес Жалал Абад облусу, Дача кичи шаарчасында турат. Бул байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалымат айта кетет. Баасын дагы жакшы коюптур, баасыны 120 000 сурап жатат экен, сүйлөшүүлөр болот дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Машалла, көз тийбесин. Жүнүн караңыздар, жүнүнүн тазалыгын, жүнүнүн кылчыктыгын, күнгө жылтырайт. Мындай кочколор редко чыгат. Жүндү караңыздар. Ушул авазга байланышка чыга бересиздер. Эгерде бул кочкор жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Ошондон жакшы чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.